Акыркы суткада коронавирус 383 359 кишиге жуккан. Бул тууралуу дүйнөлүк саламаттык сактоо уюму билдирип, пандемия башталгандан берки рекордтук көрсөткүч экенин маалымдады. Илдет көп катталган мамлекеттердин сап башында Америка Кошмо Штаттары, Индия, Бразилия турат. Абал Россияда дагы курчуп баратат. Санкт-Петербургда стационарлар ачылууда. Дүйнөдөгү эпидемиологиялык абал тууралуу кийинки материалда сөз болот. Коронавируска чалдыккандар күн сайын көбөйүүдө. Оору көп катталган мамлекеттердин сап башында Америка Кошмо Штаттары турат. Акыркы суткада АКШнын 44 миңден ашык жараны COVID-19 жуктуруп алганы тастыкталды. Жалпысынан Кошмо Штаттарда ооругандардын саны 8 миллионго чамалады. Анын 219 миңден ашыгы көз жумган. Экинчи сапта Индия турат. Бул жакта соңку суткада 74 383 адамдан инфекция табылды. Жалпысынан илдетке кабылгандардын саны 7 миллион 120 миңден ашты. Анын 109 миңи көз жумган. Бул жерде адамдар социалдык аралыкты сактабайт, беткаптагы тагынбай жүрө беришет. Кесепетинен илдет күчөп жатат. Андан соң Катарда Бразилия турат. Анын 5 миллион тургуну илдетти жуктуруп алган. 151 миң жараны жерге берилди. Ооруну жуктуруп алгандар мындан да көп болушу мүмкүн дешет эпидемиологтор. Бразилияда тилекке каршы ооругандардын саны 5 миллиондон ашып кетти. Бул мындан көп болушу мүмкүн, анткени масштабтуу тестерлөө жүргүзүлгөн жок. Күндүн ысышы менен жарандар пляжга көп барууда. Мында санитардык талаптар сакталбай жатат. Ушундай кайдыгерлик улана берсе, илдеттин экинчи толкуну катташы толук мүмкүн. Европа мамлекеттеринде да илдет кайрадан күчөп жатат. Италияда анын экинчи толкунуна каршы турууга аракет күч. Ушу тапта бардык жерде беткап тагынуу милдеттендирилди. Аны аткарбагандарга 400-дөн 1000 еврога чейин айыппул салынат. Өзгөчө абал режими 2021 жылдын 31 январына чейин узартылган. Акыркы суткада 5,5 миң тургуну оору жуктурганы кабарланды. Германияда болсо 3 миңге жакын кишиден коронавирус тастыкталды. Өлкөдө ички туризмге чектөө коюлган. Ал эми Францияда акыркы суткада 16 миң жарандан инфекция табылган. Күн мурун 27 миң тургуну оору жуктурганы аныкталып, рекордтук көрсөткүч болгон эле. Россияда дагы абал оорлоп барат. Акыркы суткада коронавирустан 125 киши каза тапты. Көз жумгандардын 34-ү Москвада, 9-у Ростов облусунда. Аталган федерацияда COVID-19га 1 миллион 300 миңден ашык жаран кабылып, анын курмандыгы 23 миң кишиге чамалады. Дагы 266 миң атуул бейтапканаларда дарыланууда. Санкт-Петербургда убактылуу стационарлар ачылууда. Ар бир койканын жанына борборлоштурулган кычкылтек концентраторлары коюлган. Орто жана оор абалдагы бейтаптар үчүн орундуктар даярдалган. Жандандыруу бөлүмүндө 15 койка даярдалды. Диагностикалык жана өпкөнү жасалма дем алдыруу аппараттары дагы коюлду. Ал эми Өзбекстанда акыркы суткада 322 учур катталды, 3 бейтап каза болду. Саламаттык сактоо министрлигинин маалыматы боюнча жаңы катталган учурлардын 40-ы Ташкенттен чыккан. Ушу тапта ооруканаларда жаткан 2500 ноокастын 110-у өтө оор абалда деп мүнөздөлүүдө. Акыркы суткада Казакстанда 74 киши илдетке чалдыкты. Муну менен коңшу өлкөдө оору жугузуп алгандар 108 831ге жетти. Пневмонияга кабылгандардын саны 34-тү түздү. Өпкө сезгенүүсүнөн бир бейтап каза тапты. Оорунун очогу болгон Кытайда дагы жаңы учурлар катталууда. Циндао аймагында 12 киши коронавируска чалдыккан. Мындан улам бийлик Циндаонун бардык жашоочуларын текшермей болууда. 9,5 миллион калкы коронавируска анализ тапшырып баштады. Ак халатчандар 5 күндө аяктайбыз деп максат коюп жатат. Статистикага ылайык, дүйнөдө 37,5 миллион адам ковидке чалдыгып, анын 26 миллиону айыккан. 1 миллиондон ашыгы өмүрү менен кош айтышты. Айрым булактардын эсептөөсүнө ылайык, саат сайын дүйнөдө коронавирустан 5400 адам каза таап жатат. Бул 16 секундада бирден жаран көз жумууда дегенди билдирет. Жазгүл Сейдахматова, Мээримбек Жусупбек уулу, ЛТР, Бишкек.